Наем их из этих мушкерлер, булар 57 килограмм, салмак чен бирдигинде. Самарбек Сабуржам улу, натуралу азыр маалымат айтылды. Профессиональный рекорд: 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Чемпион Азии по джиу-джитсу, мастер спорта по боям без правил. Команда Кыркчуло. Алай, встречаем Сабуржану! Самарбек Сабуржан улу джиу-джитсуну өкүлү Алина атандашы Акылбек Сүйүнбек улу. 57 килограмм, росту 60 сантиметров. Ему 23 года. Профессиональный рекорд: 4 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Победитель WF Pro Fight 14. Победитель WF Selection 14. Мастер спорта по ММА. Команда Кокджал. Высоколь. Встречаем. Сүйүнбеку Акылбек! Акылбек Сүйүнбек улу, ал Самарбекке караганда бою 14 сантиметрге кичүү. Салмак чен бирдиктери бирде жана ушундай эле экөө тең 23 жашта 1994 жылы төрөлүшкөн Көкжал спорт клубунда Акылбек машыгып келет. Ысык Көл облусу эми Самарбек болсо ал Кыркчоро спорт клубунан буга чейинки 2 жеңиши бар. Ушул эл аралык даражада албетте ал джиу-джитсуда турнирлерге дайым чыгып жүрөт, ал эми эрежеси ири уруштагы көрсөткүчү дал ошондой. Түз эле атаандашын көтөрүп баштады эле, бирок Акылбек азыр муун тыкмасын колдонуп атат. Торду кармады, торду кармаган албетте уруксат берилбейт жана өтө кооптуу. Ал бетте шаягына чыгып калышы толук ыктымал. Ыкмат таза так аткарылып кетти, эртерээк бошотуш керек. Самарбек Сабуржан улу бир аз эсин жоготуп койгон сыяктуу. Ооба, жерге жаткырып акырын эс алдырып алып андан кийин ордунан турулса жакшы болот эле. Аз жерден да абалды көзөмөлдөп чыгарып ала жаздады. Жакшы эле экен. Демек Самарбек Сабуржан улу мына ордунан туруп басканга мүмкүнчүлүк алып отурат. Демек анын ден соолугу ордунда. Акылбек Сүйүнбек улу болсо азамат мына ушул бир мүмкүнчүлүк пайда болду эле, ошол замат аны иш жүзүнө ашырып муун тыкмасы менен жеңишке ээ болуп кетти. Расмий чечим. За 31 секунду в первом раунде удушающим приемом победу одержал Сүйүнбеку Акылбек. Буга чейин 4 жеңиши бар болсо, Акылбек Сүйүнбек улунун ошентип ал 5-чи жеңишин камсыз кылды жана жеңишке ээ болуу үчүн ага болгону 31 гана секунда керектелди. Ушул жерде дагы бир нече секунд калыс кечиге турган болсо, Самарбек Сабуржан улу уктап калышы толук ыктымал болчу.